Анан кийин болуптур анда дептир, мин дептир. Кайра карышкырды минип алыптыр. Карышкырды минип тапыратып, анан кийин дагы аттан да катуу чуркаптыр. Кийинки шаарга барыптыр. Эми этият бол, ана шаар хандын шаары, дарбазадан киресин, баягы түндөсү караңгы, жигиттер баардыгы уктап калган, кылычтарын кармап алып. Анан атканага кирсең, неме, сонун кара ат турат. Ошол атты мындай немесинен жүгөн да, оозуна баягы немени салып алып минет го, билесиңер, а, ооздурук деп коет, а, ошонусунан кармагын, биякта жиби бар, ошол жиптен кармабагын дептир. Болуптур да, анан кириптир. Баягы атканага кирсе, жигиттер эмне болуп турат? Найзаларын кармап алып, уктап атыптыр. Жанынан акырын өтүптүр. Барса, ат турат экен. Ат капкара экен, жылтыраган капкара экен да, сонун капкара экен. Во деп сүйүнүп кетиптир дагы, унутуп калыпчы, баягы ооздуругун кармайм деп, биякта жүгөнүнөн кармап алганда, ат деп секирип ийгендечи, жигиттердин баары: «Ууру келди, ууру келди, тургула, тургула», — деп эле баягы эмне кылыптыр, кармап алыптыр дагы, кармап алыптыр. Ханга алып келиптир колун байлап. «Ханым, мына ууру сиздин атыңызды уурдаганы келиптир», — дептир да. «Сен эмне үчүн менин атымды уурдадың, а? Башыңды алдырып коеюнбу?» — дептир. «Кылыч менен чаап салайынбы?» — дегенде, «Жок, мен атамдын алмасы бар, алтын алмасы бар, ошол алманы бир алтын куш уурдап кетти деп. Атам алма жебей картайып, ооруп атат. Ошон үчүн алтын кушту алып кел дедилер. Алтын кушту алып келейин деп келсем, алтын кушту алып атсам, мени кармап алды. Анан ошол алтын куштун ээси, баягы ханчы, ушул атты уурдап келип бер, алып келип берсең, мен алтын кушту берем деди». «Сен атаңа ушул жакшылык кылайын деген бала экенсиң. Мейли, мен атты берем, бирок кийинки шаарда менден да бир чоң шаар бар, ошол жерде суп сулуу бир кыз бар, ошол кызды алып келип берсең, мен атты берем», — дептир. Охо, андан кийин барып дагы капа болуп келиптир. Карышкыр эмне дептир? «Эй, кана ат?» — дептир да. «Ат канаан?» — десе, мени кармап алды. «Кийинки шаарда сулуудан сулуу кыз бар экен, ошол кызды алып келип берсең, мен атты берем деди», — дептир. «Жүр анда», — дептир. Анан кийин «Мин», — дептир. Анан кийинки шаарга барганда, «Сен айтканды кылбайт экенсиң, дагы колго түшүп каласың. Сен ушу токойдун четинде отуруп тургун, мына нан, мына чай, суу, ушуну ичип отуруп тур. Мен сенин ордуңа мен барып, кызды мен алып келип берем», — дептир. Анан карышкыр барыптыр. Карышкыр барып туруп, ошол сарайга кирип атканда эмне кылат экен? Кирип, баягы уктап аткан кызды көтөрүп алып келет экен. Анан кийин алып келгенден кийин «Мингиле мени» дейт экен. Баягы карышкырга кыз экөө минип алат экен. Анан кийин шуулдатып келатат экен. Келатканда кыз караса, кыз ушундай сулуу экен, баягы бала дагы сулуу экен да, баатыр да. Келатканда баягы жакшы көрүп калыптыр. «Ушундай сулуу кызды ханга таштап кетемби?» — деп. Анан хандын жанына, үйүнө келгенде айтыптыр. Эмне дептир? «Ушул кызды ханга бергим келбей атат, карышкыр», — десе, анда дептир, кызды айтыптыр: «Сен отуруп тур, мен кыз болуп алам», — дептир. Карышкыр мынтип турган карышкыр жерге бир томолонгондо, окшош кыз болуп калыптыр. «Мен алып барайын ханга», — дептир, «мына кызды алып бар», — дептир. Карышкыр жерге томолонсо, сыйкырдуу экен да, кыз болуп калыптыр. Анан ошону: «Мына сулуу кызды алып келдим да». Анан кийин ханга алып кириптир. «О, жакшы анда, эми атты ала бер», — дептир. Анан баягы атты алып келип, кыз экөө атка минип алып туруп, анан жөнөптүр, атты чаап жөнөптүр. Атты чаап келатканда, ат ушундай сонун ат экен да, билинбеген канаты бар экен, учат экен. Анан кийин карышкыр болсо, карышкырдан анан кийин кыз болуп алган да. Хан келе, олар кеткенден кийин: «Кандай жакшы кызсың», — десе, мынтип жерге бир томолонсо, эмне болуп калыптыр? Кайра карышкыр болуп калыптыр. Деп хан коркуп кетиптир, жигиттери да коркуптур. Анан кийин карышкыр болуп туруп, айнектен секирип чыгып, баягылардын аркасынан жетип келиптир. Анан баягы алтын куш бар шаарга келиптир да. Келгенде анан Бала айтыптыр да: «Мына ат дагы сонун ат экен, ушуну ханга бергим келбей атат», — десе, андагы кыз менен ат туруп турсун, мен ат болом, мени алып кир дептир. Карышкыр дагы жакшылык кылып, жерге бир томолонгондо капкара сонун ат болуп калыптыр. «Мына атты алып келдим», — да, анан ханга алып кириптир. Хан анан алтын кушту бериптир. Алтын кушту көтөрүп алып, анан кийин атка минип, алтын кушту алып, кызды аркасына мингизип алып, анан кийин атты чаап жөнөптүр, кетиптир. А хан болсо баягы карышкырды, ат болуп алган да карышкыр, ошону минейин десе, дептир. Бир томолонгондо карышкыр болуп калыптыр деп, эмне кылыптыр, хан коркуптур, айнектен секирип, аркасынан кууп келиптир. Анан кийин баягы кыз менен баланы, атты, кызды, алтын кушту карышкыр кууп жетиптир. Анан кийин токойдон чыгып келиптир. Анан атасына баягы алтын кушту бериптир. «Мына атты, кыз, сулуу кызды алып келдим», — дептир. Анан кийин той кылышыптыр сүйүнүп, «Менин балам ушундай мага алтын кушту таап келди», — деп. Ошондон кийин алманы эч ким жебей калыптыр. Анан той кылып атканда бир сонун жигит келиптир. Баягы: «Сен кимсиң?» — дептир. Анан балага айтыптыр: «Мен баягы сен минген карышкыр элем». «Кандай?» «Бир сыйкырдуу желмогуз кемпир мени сыйкырлап, карышкыр кылып койгон эле. Хандын баласымын мен дагы. Карышкыр болуп талаада жүрдүм эле. Сен мага жакшылык кылдың, анан мен сага үч жолу жакшылык кылдым. Ошо жакшылык кылгандан кийин мен сыйкырданбай, кайта жигит болдум. Экөөбүз дос болойлу», — дептир. Баягы эки карышкыр болуп жүргөн бала менен эме экөө дос болуп, жыргап, куунап жашап калышыптыр. Жомок жактыбы, жакпадыбы? Жактыбы? Бүгүнкүгө ушул жомок болот, а эртеңкиге, эртең дагы бир жомок айтып берем, болуппу? Эртең Эките жомок айтып бериңчи. Эртең экини айтайын, эртең айтам. А бүгүнчө сак саламатта тургула. Мына жомокторду үйүңөргө барганда өзүңөрдөн кичинекейлерге, өзүңөрдөн чоңдорго айтып берсеңер, өтө жакшы болот. Укпагандарга айтып бергиле. Болуптур, саламатта калгыла.